Микрофон. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, ак жолу ак жолдон кийин калк жолу дейт. Жаман көрүнөбүз, жакшы көрүнөбүз, бул жерден каргыш алабыз, алкыш алабыз. Бул баардыгы өлкөнүн жолунда, өлкөнүн аманаты. Биз өлкө үчүн гана кызмат кылыш үчүн ушул жердебиз. Кыйын убакта тар жол тайгак кечүүдө Талат Турдумамашевдин эмгеги чоң. Президенттин милдетин аткарды. Өтө кыйын кырдаалда өлкөнү ушул окуя алып келишти. Биз ал кишиге ыраазыбыз, чечимин сыйлайбыз. Жана кеп кызматта эмес, баардык кылган аракетибиз өлкө үчүн болуш керек. Жалгыз гана өлкө үчүн, башка эч нерсе үчүн болбош керек. Бир жагыбыз кыйналып турат Баткенде, бир жагы дагы бирөөлөр чалган араң турат. Ошон үчүн бул иштү бүгүн тез бүтүрүп, Жанар Кубанычтын айткандай, төраганы шайлап, ынтымакка келиш керек, мунасага келиш керек. Антпесек болбойт. Рахмат.